Атайын есепке түшкен каражат авиакырсыктан жабыркагандардын туугандарынын жеке банктык эсептерине которулду. Касса миң долбоору аягына чыгат. Бул тууралуу парламент жыйынында премьер-министр Сооронбай Жээнбеков билдирди. 29 апрель Бишкек шаарынын түзүлгөндүгүнүн 130 жылдыгына карата Ала Той антында баш калаанын өнүгүү динамикасын көрсөткөн фото көргөзмө коюлду. Эми ушул жана башка жаңылыктар алдыдагы мүнөттөрдө саламатсыздарбы. Өзгөчө кылдар министрлигинин атайын эсебине түшкөн каражат авиакырсыктан каза болгондордун жана жабыркагандардын туугандарынын жеке банктык эсептерине жабырлануучулардын өтүнүчү боюнча которулду. 2017 жылдын 16 январында Манас аэропортуна жакын аймактагы дача конушуна кулап түшкөн Боинг 747 учагынан каза болгондордун жана жабыркагандардын туугандарына жардам берүү максатында өзгөчө кырдаалдар министрлигинин атайын эсебине 100 499 300 сом түшкөн. Ошондой эле ар кандай механизмдерге жол бербөө үчүн үй сатып алууга бөлүнгөн каражаттарды башкаруу иши мамлекеттик комиссия тарабынан көзөмөлдөнүп турат. Жогорку кеңештин төрагасы Чыныбай Турсунбеков баштаган парламенттик делегация Тегеран шаарындагы расмий иш сапарынын алкагында Иран Ислам Республикасынын тышкы иштер министри Мухаммад Жавад Зариф менен жолугушту. Анда Кыргыз-Иран кызматташтыгынын келечеги талкууланды. Ошондой эле терроризм жана экстремизм коркунучтарына каршы биргелешип күрөшүү жаатындагы маселелерди талкуулашты. Төрага, биз Иранды аймактагы ислам дүйнөсүндөгү саясий экономикалык өнөктөш катары карайбыз жана эки мамлекеттин бакубатчылыгына багытталган эки тараптуу кызматташтыкты тереңдетүүгө кызыктарбыз деди. Мухаммад Жавад Зариф болсо, Иран тарап парламенттик демократиялык багытты тандап алган Кыргызстан менен саясий экономикалык жана башка тармактардагы өнөктөштүктү күчтөндүрүүгө кызыктар экенин белгиледи. Жогорку кеңештин төрагасы Чыныбай Турсунбеков баштаган парламенттик делегация Тегерандагы сапарынын алкагында кыргыз диаспорасынын өкүлдөрү менен жолугушту. Мекендештер менен болгон сүйлөшүү учурунда эки өлкө ортосунда түз аба каттамын жоктугу башкы көйгөй катары айтылды. Бул боюнча Турсунбеков ушул жылдын июнь айында Бишкек Тегеран Бишкек каттамы боюнча авиарейстер ачыла турганын билдирди. Кыргыз диаспорасынын өкүлдөрү белгилегендей, мындай аба каттамынын ачылышы жөнөкөй жарандардын сапарын оңойлотуп, каржылык жана убакыт жактан үнөмдүүлүккө алып келет. Ал эми парламент депутаттары мекендештердин көйгөйлөрүн чечүүдө диаспоранын аракетин ыкчамдатуу, айрыкча кыргыз маданий баалуулуктары менен салттарын сактоо жана жайылтуу багытында иш алып баруу зарылчылыгына токтолушту. Касса миң долбоору аягына чыгарылат. Парламент жыйынында премьер-министр Сооронбай Жээнбеков долбоору жүзөгө ашкандан кийин Кыргызстан электр энергиясын экспорттоого толук мүмкүнчүлүгү жетэрин билдирди. Ага чейин Кыргызстан Бишкектеги жылуулук берүү борборун модернизациялап, быйыл ТЭЦ толук кубаттуулукта ишке кирет. Токтогул ГЭС реконструкция болот жана жогорку нарын каскадтарын салууга инвесторлорду тартуу жумуштары колго алынган, деди өкмөт башчы. Учурда Касса миң долбоору боюнча 4 мамлекеттин узакка созулган сүйлөшүүлөрү жыйынтыктоочу деңгээлге чыкты. Тендер жумуштары аяктаган соң Кыргызстандын аймак аркылуу 400 чакырымга созулган жогорку чыңалуудагы аба чубалгылары тартылат. Бул жумуштар 2018 жылга белгиленген. Биз аларга жайындасы беребиз. Кышындасы эмес бизге керекти. Касса боюнча электр энергияны. Анан мошто жетпейт деп атасызбы? Мошто болсо жетет. Мына тез болуп атат. Азыр токтоол кесе азыр мына 22 чейин камбарата 2 болуп атат. Азыр буйруса камбарата 1 боюнча нарындагы жогорку нарындагы каскадтар боюнча инвестиция изделип мына болуп кала турган мына мүмкүнчүлүктөр болуп атат. Жакынкы учурда Бишкек Карабалта жолун салуу жумуштары ыкчам башталат. Учурда жолду сала турган кытайлык компания жеринде жолду курууга зарыл болгон даярдыктарды көрүп жатат. Өкмөт башчы Бишкек Карабалта автожолун реконструкциялоо жумушу өзгөчө көзөмөлдө турганын билдирди. Унаа жана жолдор министри Жамшитбек Калилов жолду сала турган Кытай компаниясы менен 70 миллион долларга келишим түзүлгөнүн жана алар бүгүнкү 45 чакырымдык жолду сала турганын билдирди. Ошол эле учурда жолду салуу маалында элге ыңгайлуу болушу үчүн Бишкек жана Карабалта шаарларынын ортосунда темир жол каттамы ачылганы айтылды. Депутаттар адегенде 54 чакырымдык жолду салуу болжолдонгон менен 9 чакырымдык жол долбоорго камтылбай калганын айтып, бул тилкени да кошо салуу маселесин көтөрүштү. Жамшитбек Халилов калган долбоордон үнөмдөлгөн каражатка жолдун Бишкекке чейинки аралыктары да реконструкцияланарын белгиледи. Тиса деген фирма проект жасаганда анын немеси баасы 115 миллионго чыгып кеткен. Ошонун ортосунда дефицит пайда болгону байланыштуу Азиатский банк ошол жерден
кыскарту чараларын караган болчу. Бирок жана экономиканын эсебинен ал жерди сөзсүз бүтөбүз. Үй бүлөлүк зомбулукка кабылган адамдардан жылына эң аз дегенде 15 000 кайрылуу келип түшөт. Бул көрсөткүч жыл сана өсүп жатканы өкүндүрөт. Коомдо ашынган ээн баштар бар. Кемсинтүү менен кордоого милиционер айымдардагы байма-бай кабылат. Алар мыйзамды гана эмес, өзүн коргоого да мажбур болот. Зомбулук курмандыктарына кантип сапаттуу жардам берсе болот жана коргонуу жолдорун семинарда айтылды. Кененирээк кабарчыбыз Уланбек Дыйканбаевдин материалында. Портрет коллектива составлял себе. Лада Андреева 20 жылдан бери жол сакчысы болуп эмгектенет. 2 жыл бою 19 айымдан турган аялдар взводун жетектеген азыр шаардык патрулдук милиция башкармалыгында эркектер менен аралашып иш алып барат. Лада семинардын катышуучуларына калктын ар кандай катмары менен тил табышуу жолдорун бөлүшүүдө. Милиция майорунун айтымында үй бүлөдөн зомбулукка кабылбайт деп эч ким кепилдик бере албайт. Жада калса милиция кесибин аркалаган айымдар дагы кемсинтүүгө кабылат. Это же насилие, это такая тема, о которой не каждому скажешь. Зомбулук баарын эле айтып ачыла берчү тема эмес. Көбү атенесинен жашырат. Бул өз укугун билбестик жана өзүнө ишенимдин жоктугу. Ошондой эле айымдарды ачыкка чыкса жардам болобу же ырбап кетеби деген суроо туулат. Укугун билген адам өзүн коргой алат. Кемсинтүүгө туш келген башка аялдарды коргоо үчүн ыкмаларды туура пайдалануу керек. Мыйзам боюнча оор абалда калган аялдар катталса, ага коргоочу ордер берилет. Же кризистик борборлорго жана дарыгерге жөнөтүлсө туура болот. Она была очень грамотно оформил этот охранный ордер. Запкы деген аялдын коргоочу ордери болгон. Арызда жазылган. Эркек болсо кармап кетет деп кооптонгон. Анткени коргоочу ордери бар болчу. Эгер ар бир милиционер аял коргоочу ордери колдонорун билсе, бул чоң жетишкендик. Семинарга 120 погончан айым катышты. Укук коргоо органдарынын катарын 13% айым толуктайт. Терс көрүнүштүн алдын алууга карата өткөн тренинг үй бүлөдөгү зомбулукка каршы багытталган. Выезжает свыше 15. Жылына 15 миңден ашык үй бүлөлүк чыр чатакка барабыз. Алардын 1,5 000 административдик жоопко тартсак, 150 адамга зомбулук боюнча кылмыш иши ачылат. Участкалык милиционерде өмүрлүк жарына кыр көрсөткөн эн баштардын тизмеси бар. Эгер жарым жыл аралыгында кемсинтүүлөр кайра кайталанса, каттоого алынат. Жогорку кеңеш тарабынан үй бүлөлүк зомбулуктан коргоо жөнүндө мыйзам кабыл алынган. Эгер мыйзам күчүнө кирсе, анда жаңы механизмдер колдонулмакчы. Мисалы, үстөмдүк кылган адам айып төлөп кутулуп келсе, ал запкы тарткан адам менен кошо реабилитацияланат. Уланбек Тиканбаев, Элдер Асанбаев, Коомдук биринчи канал. Биринчи Бишкек маданият форуму. Мындай аталыштагы иш-чарага 24 өлкөнүн өкүлдөрү катышып, кыргыз маданияты менен жакындан таанышып жатышат. Форумда президенттик аппараттын жетекчиси Сапар Исаков дүйнөлүк көчмөндөр оюндары тууралуу сүйлөп, форумдун катышуучуларына ийгилик каалады. Түрк маданияты эл аралык уюму, Дельфи эл аралык комитети, Марокко фестивалдар ассоциациясы жана Гвалиора шаардын спорт жана маданият ассоциациясынын өкүлдөрү түрдүү улуттардын маданиятынын байланыштарын талкуулашты. Уюштуруучулардын айтымында иш-чара кыргыз жаштарына жаңы мүмкүнчүлүктөрдү берет. Италия, Таити, Таиланд, Индия, Австрия, Корея, Марокко сыяктуу 24 өлкөдөн келген делегациялар катышып жаткан форум 2 майга чейин уланат. Проведение в 2016 году в Кыргызстане года истории и культуры получило широкую общественную поддержку. 2016 жыл тарых жана маданият жылы деп аталып, ал коомчулук тарабынан колдоого алынып, тарыхый жана маданий мурастарды сактоо зарылдыгын көрсөттү. Жарандар өздөрүн байыркы көчмөн элдин урпагы экендигин сезип, өткөн тарыхына кызыгуусу күч алды. Өлкөнүн эң негизги байлыгы эл. Андыктан 2017 жыл ыйман, адеп, маданият жылы деп жарыяланып, учурда ар бир инсандын руханий, маданий, инсандык өнүгүү маселелери алдыңкы орунга коюлду. Маданиятка көңүл бурган өлкөнүн келечеги кең болоруна ишенем. Анткени маданияты жок мамлекет да эл да болбойт. Кыргызстан ушунча мамлекеттин өкүлдөрүн чакырып, ири маданий форум өткөрүп жатат. Демек, өлкө алдыга карай баратат. 29 апрелде Бишкек шаарынын түзүлгөнүнө 139 жыл толот. Бул күнгө карата шаар мэриясы борбордук ала тоо аянтында баш калаанын өнүгүү динамикасын көрсөткөн фото көргөзмөсүгө койду.
25 тақтайдын эки бетине төрттөн илинген сүрөттө Бишкектин тарыхы камтылган. Анын ачылышына президенттик аппараттын жетекчиси Сапар Исаков, мэр Албек Ибраимов катышып, сүрөттөрдүн баарын көрүп чыгышты. Фото көргөзмөнүн көрүүчүлөрү көп. Шаар жетекчиси Албек Ибраимов көргөзмөнүн коюлуш максаты шаар күнүнө карата элге майрамдык маанай тартуулама экенин айтты. 29-нда өтөт, эми белгилүү болгондой, ошол субата күнү ар бир райондо шаар тургундары өзүнүн бая коллективдер менен ошо жерде биздин ветерандар бар, пенсионерлер бар, школьник балдар бар, студенттер бар, ошолор жакшынакай концерттерди өткөрөт, ар бир паркта өтөт. 29-нда саат эртең менен 10-дон баштап бул эски площадта абдан чоң ошондой эле спорт мероприятиялар, концерт, ошо жерде ярмаркалар, жакшынакай ошо майрамдык мероприятиялар өтөт. Великая Отечественная война победоносно завершилась. Бишкекте аскердик техникалардын тарыхынан кабар берген иш-чара уюшулду. Анда келген окуучулар өткөн мезгилдеги ок өтпөс техникалардын жаралыш тарыхына күү болушту. Тактап айтканда, Улуу Атамекендик согуш маалында жеңишке жеткирген легендарлуу ок атуучу моторлуу техникалардын сүрөттөрү тартууланды. Кан күйгөн согуш талаасындагы техникаларды чагылдырган мындай иштер буга чейин бул элек болчу. Это как рассказать немножко больше, чем есть. Бул идея бизге 3 ай мурун келген. Ойлоп көрсөк, азыркы музейлерде аскердик техникалар боюнча маалыматтар жок эсе. Ошол себептен жаш досторго мындай лекцияларды тартуулоону чечтик. Ок өтпөгөн техникалардын жаралышы, алардын аткарган иштери туурасында билүү кызыктууда. Балдар аябай көңүл буруп көрүп жатышат. Баткенде Айгүлгүлү 2017 фестивалы өтүп, Гүл майрамы быйыл кошуна Өзбекстандан келген коноктордун катышуусунда белгиленди. Өзбекстандык өнөрпоздор менен дарчылар келгендердин көңүлүн буруп өзгөчөлөнүштү. Ал эми баткендиктер кыз жигит Сармерден оюнун тартуулашты. Ошондой эле Козулан Баатыр менен Айгүл кыздын театралдаштырылган баяны көрсөтүлдү. Айгүл 2017 фестивалы чегер аймагында кыргыз-өзбек мамилесин чыңдоого өбөлгө болду. Мындан ары да эки элдин достугун бекемдеген маданий иш-чаралар көп болсо дешет тургундар. Анткени акыркы жылдары чегерадагы чыңалуулар жакын жайгашкан жергиликтүү тургундардын арасын алыстатып койгон. Мунун өзү биздин чегер аймагында болгон Баткен районунун бири-бирине болгон коңшулаш айылдардын ортосундагы ынтымактыкты, биримдикти, достукту чыңдоо максатындагы чоң иш-чаралардын бири катары болуп эсептелинет. Өзбекстандан келген коноктор алгач Айгүл гүлү тууралуу кенен маалымат алышты. Айгүл тоо кору калынгандан бери гүлдүн уругун көбөйтүү жана атайын идиштерге өстүрүү колго алынган. Айгүл гүлү Кыргызстандын кызыл китебине киргизилип, корукка алынган. Айгүл дүйнө жүзүндө эки жерде өсөт. Анын бири Баткен районундагы тоолор. Фестивалда баткендиктер кыз жигит Сармерден оюнун тартуулашты. Ал эми Өзбекстандан келген өнөрпоздор дар оюндарын көрсөтүшүп келгендердин көңүлүн бурду. Фаргана вилоят, Фаргана тумадыда мана Фергана өрөөнүндө Баткенде гүл майрам жакшы белгиленет экен. Майрамдын шарапаты менен биз да келип өнөрүбүздү көрсөтүп жатабыз. Дарчылар, балбандар эки элге жакын өнөр. Акыркы жылдардагы чегерадагы чыңалуулар жер суунун айынан чыккан келишпестиктерден кийин эки элдин бири-бирине каттамы азайып кеткен.